G-Energy. Адаптация к любой ситуации. Кеңешевич, мына ушул кишилер жетекчилик кылган жамаат дайыма улуттук оюндарды, деги эле спорт оюндарын өнүктүрүүдө чоң салымын кошуп келишет. Нооруз майрамында сиздерди куттуктайлы, ишиңиздерди ийгилик коштосун дейли. Ошондой эле Арылма федерациясынын башкы катчысы Калия Тыныбекова дайыма ат чабыш оюндарына эрте келет, командасы менен аттарды каттайт, ушул жердеги баардык уюштуруу иш чараларын өзүнүн командасы менен жоопкерчиликти алып аткарат. Калияга жана командасына бир кол чаап коелучу, Арылма федерациясынын жооптуу катчысына. Жаңасы жана андан жогорку жаштагы түлүктөр мына старт бокска кирип аткан маалы, аралыгы 2000 метр аралыкка чабылат, үч түлүк чабылат, үчөөнө тең байге бар. Биринчи келгенге 20 000, экинчи келгенге 10 000, үчүнчүгө 7000. Үч. Жаңасы жана андан жогорку жаштагы түлүктөр 2000 метр аралыкка жөнөдү. Азыр эми учкаяктап, чуркап жүгүрүп, алдыны көздөй. Биринчи, экинчи, үчүнчү, биринчи Мангус Чолпон Ата. Салибек Илишаттын түлүгү алдыңкы сапта бараткан маалы, октой учуп, жебедей сызып, баары жаңасы жана андан жогорку жаштагы кыска аралыкка чабылган түлүктөрдүн Чолпон Ата, Салимов Илшат Бактияр кетип баратат. Азыр кайрадан мына экинчи, үчүнчүнүн ортосунда Раш менен Сүлүккаранын ортосунда атаандаштык талашуу болуп атат. Мына өзүңүздөр көрүп тургандай, жебедей сызып, октой учуп, алдын өстөй бараткан маалы, көк түстөгү Мангус, көк түстөгү Чолпон Ата, Салимов Илшат алдын өстөй, аралыгы бир 7-8 корпусундай алдыга чыккан маалы. Азыр көк түстөгү Салимов Илшаттын Мангус алдыда баратат, Чолпон Ата көк түстөгү экинчи болуп кетип бараткан. Сүлүккара Асанбек ата жылкы чарбасы Батыркулов жекич таптаган Бактияр Кадыралиев чаатыр атат, жашыл күйөөнөкчөн Чолпон Атанын түлүгү Сүлүккара экинчи болуп, ал эми үчүнчү болуп Раш сары кийимчен Каракетов жылкы заводунуку. Азыр фиништик түздүктү көздөй чыккан маалы, мына Мангус биринчи, Сүлүккара экинчи болуп, 2000 метр аралык көздөй келаткан маалы. Жаңасы жана андан жогорку жаштагы бир катар аралык менен биринчи Мангус, экинчи Сүлүккара. 2 минут 10 секундада Мангус, Салимов Илшаттыкы Чолпон Ата, Курманатов Таалай таптаган Таалайбек уулу Бактияр чапты. 2 минут 10 секундада мына 2000 метр аралыкты басып өттү. Үчүнчү келди мына Раш Каракетов жылкы чарбасыныкы. Байгелерде айтылуу саяткер Василий Николаевич Саратовцев мына ушу жаңасы жана андан жогорку жаштагы кыска аралыкка чабылган түлүктөрдүн байгесин тапшырууга чыгып койсоңуз. Мына ушундай ат оюндарынын өнүгүшүнө салым кошкон, мына ушу ат оюндарынын тай чабыштан баштаган аламанга чейинки ат чабыш оюндарына демөөрчүлүк кылчу адамдар болсо, Арылма федерациясы сиздер менен биз кызматташууга дайыма даярбыз. Муну көпчүлүк отурган жерде эл арасында айта жүрүшүбүз керек экен, себеби ат оюндарын өнүктүрөлү. Байгелер кут болсун. Анда эмесе аламандын күлүктөрү даяр болсо, чубатуудан өткөрө берели.